Урматтуу Самат Эшмухаммедович, өзүңүзгө белгилүү болгондой, бул долбоор абдан катуу талкуу болду, сын пикирлер айтты, кээ бир депутаттар колдобой койду. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, жакшы билесиз. Анан үчүнчү окуудан азыр комитет колдоп, анан Жогорку Кеңештин пленардык жыйынында колдоо табып, урматтуу президент Садыр Нуркожоевич кол койгондон кийин, сиздер бул проектти качан ишке ашырасыздар? Бул проектти ишке 4 айдын ичинде ашырабыз. Кайсы компаниялар бүтүрөт же тендерге коесуздарбу? Тендерге коет. Эми ошо тендерге койгондо жакшы көзөмөл кылып, мындай жакшы фирма болсо, ошолорду көзөмөл кылып, ошолорго бериш керек да. Анан жанагындай коррупционный схемалар түзүп алып, 10% сурап, дохлый проект болуп калбасын да кийин. Жарайт. Бул төрт шаарды мен абдан жакшы билем. Кадамжай, Айдеркенде өзүм ошол региондон шайланып келгем. Таза сууга абдан муктаж. Канализациялардын трубалары жарылган, колодецтер толуп калган, саркынды суулар көчөлөрдө агып жатат. Кээ бир кварталдарда суу бир суткасында бир эле жолу барат, 3-4 километрден суу ташып ичкен жарандарыбыз бар. Союздун системасы калган да. Бул эми долбоорду катуу көзөмөлдөп, ошол төрт шаарды мындай адилеттүү кылып, таза суу менен камсыз кылып беришиңиздерди биз суранып кетебиз. Жарайт.